Азырынча биздегилер барып тамата кылат да, биринчи киргенде умра деп ниет кылат. Андан кийин умрадан чыккандан кийин ажылык башталганга чейин жөн эле жүрөт. Ажылык башталгандан кийин анан ажылыкка эхрам кийет. Ошону айтат, ажылык менен ошол умранын, тамата умранын ортосунда эч кандай умра жок дейт да. Өзү бадал умра деген китепте жок экен да, бирөөнүн ордуна умра кылуу деген жок экен. Бадал хажы бар экен, бирөөнүн ордуна хажы кылсаң болот. Бирөөнүн ордуна умра кыл деген нерсе жок экен да. Өзүчү китептин сөзү боюнча ошондой экен. Анан буларды дагы мазхаб маселеси аралашып кеткенби, каяктан чыгарып алган? Мынакей, биз деле хажы китебин кайта кайта окудук. Ажы башчы болом деп ТТР ишенип коедум. Эгерде конкурска катышыш үчүн ажы суроолорун ТТРишиң керек да, кайдасына чейин, үтүрүнө чейин жаттабыш керек. Ошол жерлерде умра бадал деген жок экен. Анын кылыштын кереги жок экен. Ошону өзү айтты. Андан көрө жөн эле эки үч жолу таваф кылып, ошо тавафтын сообун баштасаң, ошо жакшы дептир да. Умра бадал деген жок экен да. Түшүндүңөрбү? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу мусулмандар, бүгүнкү биздин айта турган маселе коом менен мамиле кылуудагы адептер, коомдук жардамдашуу жана жакын мамиледе болуу деген жөнүндө маселе. Коомдогу адамдын орду кандай болуш керек, коомчулук менен кандай мамиледе болуш керек? Ислам дини бир гана эле намаз, орозо, зекет, хаж менен чектелбеген да. Ислам дини төрөлгөндөн баштап кабырга коюлганга чейинки эрежелер көрсөтүлгөн. Ислам дининде бирөөлөр айткандай, ийнени кантип уштап, падышалыкты кантип башкарыш керегине чейин көрсөтүлгөн экен да. Ошол сыяктуу эле коомдогу адамдар менен болгон мамилеге чейин көрсөткөн экен, коомдо кандай болуш керек деп. Бирөө айткандай, бул менин акым, менин укугум деген сөздөр бир коомчулуктун астына келгенде, сенин укугуң, сенин акың токтойт экен. Ал жерде коомдун укугу, ошолордун акысы башталат экен да. Укугум деп эле каалаган жерде тайраңдап, каалаган нерсе сүйлөй бере турган нерсе эмес экен. Ислам ушул нерсени качан айтып коюптур да. Пайгамбарыбыз өзүнүн ушундай бир берекелүү хадисинде аз гана сөз менен көп маанини түшүндүргөн, кыска сөздөр менен ушундай түшүнүп айткан экен да. Пайгамбарыбыз мынтип айтып атат: момун адам жанга жакын адам болуп айткан экен. Момун деген ушундай болуш керек экен, жанга жакын адам болуш керек. Айтып атат, адамдар менен жакын мамиле түзө албаган же аны менен башкалар жакын мамиле түзө албаган адамда жакшылык жок дейт экен да. Сен өзүң башка бирөөлөр менен жакын мамиле кыла албайсың, башкалар сен менен жакын мамиле кыла албайт, демек, андай адамда жакшылык жок деп айткан экен да. Ошон үчүн момун адам жанга жакын адам болуш керек. Пайгамбарыбызды Меккеден чыгарып салган. Тарыхты окугансыңар, уккансыңар. Пайгамбар болгондо, сен пайгамбар болдум деп эле ошол эле төбөсүнөн көтөрүп алган эмес. Пайгамбар болгондо пайгамбарыбызды, пайгамбарыбызга ээрчиген сахабаларды өтө коркогон. Ит көрбөгөн азап менен азаптанып десең, таштарга басып алып, ушундай ысык чөлдөрдө азап берген. Ысык таштарды чокко темирди кызытып, баягы темир кызыта турган темирлерди отко кызытып, жолдоруна баскан, тирүүлөй өлтүргөн, үйлөрүнөн кууп чыккан, мал салгы бүт дүйнөсү калып, Мединага көчүп кеткен. Сахабалар пайгамбарыбыз сахабалары исламда ушундай жаңы ислам баштан ушундай кыйынчылыктарды баштан өткөргөн. Ошентип Мединага кетип калган. Мединадан 10 жыл өткөндөн кийин. Анан ошо Меккеге келишкен булар. Меккеге келгенде Меккени каракан мусулмандардын колуна өткөн. Ошол убакта пайгамбарыбыздын жана сахабаларынын өч алганга мүмкүнчүлүгү бар болгон, өч алганга мүмкүнчүлүгү бар болгон. Ошондо пайгамбарыбыз эмне деген? Пайгамбарыбыз айткан: «Эй, адамдар, — деген, — Аллах силердин баягы жахилият убагындагы атаңар менен, урууңар менен сыймыктана турган нерсени жок кылды», — деп айткан да. Менин атам мындай эле, биздин чоң аталарыбыз мындай болгон эле деп ошолор менен мактанган жок го. Кээ бир адамдарга айтсаң, менин атам, чоң аталарыбыз, таяталарыбыз сууну тескери агызуу керек экен дейт го, талпак кылып ошо көчү жабыштырып койчу экен деп, ушинткен эшек минип алган экен деп нерселерди айтып атат го. Чоң атаң, таятаң бүттү, алар өзү үчүн жооп берет. Биз ар бирибиз өзүбүз үчүн жооп беребиз. Пайгамбардын кызы Фатима разиаллаху анха: «Эгер сен урурлук кылып эме кылсаң, колуң кесилет», — деген. «Кыямат күнүндө мен сага эч нерсе кыла албайм», — деп айткан да. Ар бир күнөө үчүн өзүң жооп бересиң деген. Эртең таятаң, чоң атаң сени колдон бейишке киргизип бербейт деген маселе да. Ар ким амал кылыш керек, өзү үчүн кылыш керек. Чоң атаң, таятаң менен мактанып жүрбөсөң, күй деп ягы. Ошону айтып атат пайгамбарыбыз, ошондой нерселерди жок кылды деп. Адамдар өзү экиге эле бөлүнөт дептир. Биринчиси жакшы адам, такыба, Алла Таала сүйгөн адам болду, Аллах Тааланын астында кадырлуу адам болду. Экинчиси күнөөкөр, бетбак, Аллах Тааланын астында кор болгон адам болуп, адам экиге бөлүнөт экен. Болду, ошо же Аллах Тааланын астында урматтуусуң, же Аллах Тааланын астында корсуң, ошо экиге бөлүнөт. Атаң, таятаң менен маселени чечпейт. Ушундай болуп экиге бөлүнөт. Пайгамбарыбыз айтып атат: «Эй, адамдар, баардыгыңар Аллах Таала бир ата, бир энеден жаратты, башы адамдан жаратылган, адам болсо топурактан жаратылды», — дейт. Баардык адам болсо топурактан жаратылды дейт. Бир Аллах Таала бул жөнүндө Куранда эмне дейт? «Эй, адамдар, чынында биз силерди бир эркек жана бир аялдан жараттык жана биз силерди элдерге жана урууларга бөлдүк, бири бириңер менен таанышыңар үчүн. Аллах Тааланын астында силердин эң урматтууңар — Аллах Тааладан коркконуңар. Аллах Таала билүүчү жана кабардар», — деп Аллах Таала Куранда ушинтип бизге кабар берип атат. Демек, бул жерде бизге түшүнө турган нерсе: баардыгыбыз Адам атадан таркаганбыз, баардыгыбыздын негизибиз адам, бүттү. Эми исламдын түшүнүгү боюнча Аллах Тааланын астындагы кадырбат, Аллах Таала ыйман келтирди да. Ыйман келтириштик менен, исламдын түшүнүгү менен ыйман келтирдиң, Аллах Тааланын астындагы эң жакшы адамга киресиң. Бирок сен ыйман келтирип, Аллах Тааланын астында эң жакшы адам болуштугуң сени башка бир адамдардан укук, адамгерчилик жактан сен өзгөчөлөнүп каласың деген маани жок экен да. Бул жерде кантип сага өтө чоң жоопкерчилик жүктөлдү деген маселе бар экен да. Ыйман келтирдик, бизги баардыгы зеленый деген маселе жок экен. Ыйман келтирдиңби, кантип сага өтө көп чоң жоопкерчиликтер жүктөлдү деген маселе бар экен да. Сага көп милдеттер жүктөлдү деген сөз бар экен. Ыйман келтирсең эле бүттү, сенин укугуң кенен болуп калды деген маселе жок экен. Ошону билишибиз керек экен да. Көп кантип милдеттер бизге жүктөлөт экен. Пайгамбар хадисинде айтып атат: адамдардын эң жакшысы — адамдарга пайдасы тийгендер дейт да. Эгер адамдарга пайда тийип аткан болсо, мына сенин эң жакшылыгың ошол жерде экен да. Адамдарга пайда тийип аткан болсо, демек, сен эң жакшы адамсың. Өзү Куранда айтат: мусулмандарга пайгамбарлар күбө, баардык адамдарга мусулмандар күбө деген аят келет да. Биз, мусулмандар, баардык үммөттөргө күбө экенбиз да. Кандай күбө болуп, кийинки коом болуп жашасак деген суроо түшүнөт керек, ой келет да. Биз мурунку үммөттөрдү көрбөсөк, каяктан биз күбө болобуз деп. Мурунку үммөттөр жөнүндө Куранда бүт айтып койгон: Ад коому кантип талкаланды, Лут коому кантип жок болду, Юнус коому кандай болуп ыйман келтирди, бүт баардыгы Куранда келген да мурунку үммөттөр. Ошон үчүн мурунку үммөттөргө биз күбө экенбиз да, мусулман үммөтү. Биз, мусулман үммөтү, ыйман келтиргендер, башка адамдарга үлгү боло турган үммөт экенбиз да. Биз үлгү болушубуз керек, үлгү болуп көрүшүбүз керек. Аллах Таала пайгамбарына ушундай кылып айтып атат, ушундай деп түшүндүрүп атат: Алланын ырайымы себептүү сен аларга жумшак мамиле кылдың дейт. Эгер орой, таш болуп болгонунда, алар сенден алыстап кетишмек. Сен эми аларды кечир, алардын кечиришин Алладан сура деген аят. Ошол пайгамбар салам кандай болгон, коомго кандай мамиле кылган, өзүнүн айланасындагы адамдарга кандай мамиле кылган, ошол нерсени пайгамбарга аятта айтып атат. Бул нерседен пайгамбарга ээрчип аткан сиз, биз, үммөт дагы кандай болушубуз керек? Айланабыздагыларга жумшак мамиле болуш керек, орой болбош керек. Ошол маселени айтып атат бул жерде негизги нерсе. Демек, бул жердеги нерсе, адал болгон нерселерде бири бирибизди колдош керек жана бири бирибизге ынтымак болуш керек деген маселелер чыгат экен да. Бул жерде Алла Таала буйруп атат: адамдарга жакшы нерселерди айтыш керек, адамдарды бөлүп жарбаш керек, Аллах Тааланын динине, арканына бекем бир карманыш керек деген маселе чыгып атат. Себеби бул адамды жөнөкөйлүккө тарбиялап атат дейт. Адам жөнөкөй боло турган болсо, ал адамдын жөнөкөйлүк адамдын даражасын гана көтөрөт дейт. Адам кечиримдүү болуш керек дейт. Эгер адам кечиримдүү боло турган болсо, ал адамдын ыза сыйы көтөрүлөт дейт пайгамбар. Бир күнү дейт, пайгамбардын астына бир уруунун адамдары келди. Келди эле дейт, алардын түрүндө дейт, мындай бир адилеттикке кабылгандай түрү бар эле, кепеде кепчилер бир адилетсиздик болгондой кыжаалат болуп келишти дейт. Пайгамбар алардын кепеде кепчилигин көрдү дагы, Билал разиаллаху анху айтты дейт: «Азан айт», — деди дейт. Бар, азан айтты. Азан айткан Билал азан айтканда, бар, намазга чакырды. Намаз окуп бүткөндөн кийин пайгамбарыбыз ошол жерде турган адамдарга мындай деп айтты дейт: «Эй, адамдар, силер жалгыз жана жараткан Роббиңерден корккула», — деген аятты айтып туруп, аркасынан мынтип айтты: Ар бир киши ошол жерде тургандарга айтты: «Динарынан, дирхамынан, кийиминен, буудайынан же болбосо курмасынан ошондой садака кылгыла. Ушундай садака кылгыла, жарым курма берип болсо дагы садака кылгыла», — деп буйруду дейт. Ошондо бир ансорлордон бирөөсү бир кесеге курма алып келип койду эле дейт, аркасынан адамдар кызып кетти дейт. Бирөөсү курмасын алып келе баштады дейт, бирөөсү акчасын бере баштады дейт, бирөөсү ошо тапкандай кыскасы алып келип, эки жерге үйүлдү дейт. Бир жерге кийим кечек үйүлүп кеткен болсо, бир жерге тамак аш үйүлүп кетти дейт. Ошентип эки жерге топтоп берди, топтолду. Пайгамбар ушуну көрүп сүйүндү дейт. Анан айтты дейт: «Кимде ким исламдагы бир жакшы бир адатты кыла турган болсо, кийин ошону ээрчип башка адамдар да кыла турган болсо, ошо биринчи ушу жакшы адатты кылып койгон адамга кийинкилердин кылган сообу баары бир кемитилбестен». Бир жакшы ишти баштап койду. Исламда, шариятта күнөө болгон, ислам көрсөткөн бир жакшы ишти баштап койсоң дейт, ошону сенин улан балаңа кылып кете турган болсо, ошол кылган сооптон кемитилбестен сага тынбай келип турат дейт. Же болбосо кимде ким исламда бир чоң бир кандай бир жаман ишти баштап койгон болсо, адамдар ошол ишти улап кете бере турган болсо, биринчи кылган адам алардын күнөөсүнөн кемитилбестен дагы күнөө келип турат деп пайгамбар ушул сөздү айтты дейт да. Бул жерде биз ала турган нерсе: колдон келишинче бир жакшы ишти башташ керек, колдон келсе жакшы кылыш керек, коомго пайдалуу нерсе кылыш керек, коом ошондон кийин пайдалана турган нерсе кылыш керек. Бул мусулмандын милдеттери. Айыл курма болсо да бергиле деп, ушул нерсени айтты дейт. Бул деген нерсе жарым курма дагы дейт, адамдын өмүрүнө пайгамбар хадистерде келет дейт. Бир күндө 360 күчөмө садака кылыш керек дейт. Жарым курма бердиң, бул сага садака болуп калды. Өзү исламдагы жашоонун ар бир көз илмектери, ар бир болуп аткан нерселердин баардыгы ибадатка айланат да. Мисалы, пайгамбар айтып атат: эки кишинин талаш тартышын адилеттүүлүк менен чечип койсоң, бул дагы садака дейт. Бул дагы коомдогу мамиле да. Жана да пайгамбар эмне деп айтат дагы? Бирөөнүн ошо унаасынан мине албай аткан болсоң, мингизип койсоң, бул дагы садака. Бул дагы коомдогу мамиле. Бизде ал эми ат жок, машинасында отуруп турууга келип, аксакалдар баягы тизелери иштеп отуруп туруп, жөнөп туруп отуруп, ушул дагы садака. Же болбосо ошо унаасына бир жүгүн арта албай аткан болсо, ошо жүгүн артып койсо, азыркы тил менен айтканда, ошо машинасына бир жүгүн алып барып салып берип койсо, бул дагы садака. Же болбосо бир жакшы сөз сүйлөсөң да, бул да садака. Мечитке катып аткан ар бир кадамдарың дагы, бул да садака болот. Эгер адамдарга зыян берген нерсени жолдон алып койсоң, бул дагы садака. Бунун баары ошо биздин коомдо болуп аткан нерселерге ошол өзүбүздүн салымын кошуш, коомдо ар бирибиз ушундай болуп деген маселе чыгат. Бул нерселерден биз өзүбүзгө билишибиз керек. Булардын баардыгы мусулмандардын өз ара байланыштарын бекемдеп алып келет экен да. Булардын баардыгы өзү кичинекей эле нерсе: унаасына мингизип койдуң, унаасына жүктөп койдуң, экөөнүн адилеттүү чечип койдуң, жолунда зыян берген нерсени алып койдуң. Булардын баардыгы мусулмандардын, жалпы эле коомчулуктагы адамдардын бири бирине болгон байланыштарын бекемдеген нерселер болуп атат да. Эми ошондой эле пайгамбар өз ара ортодогу мамилелердин бузулуп кетишин да кайтарып атат да, эскертип атат пайгамбар. Бул нерсе менен баардыгын өзү адамдардын ортосунда мамилени чындоо нерсени үйрөткөн атат, адамдардын ортосунда чындык, достук болушу жөнүндө. Жана айтып өткөндөй, пайгамбар ушул жерде ушул хадисти келтирип атат: момун адам жанга жакын. Адамдарга жакын мамиле түзө албаган жана адамдар ал менен жакын мамиле түзө албаган адамда жакшылык жок деп пайгамбар ушинтип айтып атат. Дагы пайгамбар ушинтип бири бирине белек берүүгө чакырып атат. Белек берип тургула, бири бириңердин ортоңордо сүйүү пайда болот дейт, жакшылык пайда болот дейт. Пайгамбар дагы бизге ушунчалык айтып атат: белек алган киши белек берген адамга колдон келсе жакшыраак кылып белек кылып берсин дейт. Эгер жакшылык бергенге, белек кайтарганга мүмкүнчүлүгү болбой турган болсо, ошол адамды жакшылык менен эстеп жүрсүн дейт да. Жакшылык жактан ушул адамды жакшы эстеп жүрүш керек дейт. Же болбосо ошол адамга ошол жакшылык менен эстегендиги ал рахматтуу болуп, рахмат айткан болуп эсептелет дейт. Буну да кыла албай турган болсо, аркасынан тынбай дуа кылып турсун деп айтат. Пайгамбар салам дагы ушундай болгондой, коомдо эң бир кадыры жок, жөнөкөй адам болгон болсо дагы, эч кимди пайгамбарыбыз кагып силкип урушкан эмес дейт, эч кимди зекиген эмес дейт баардыгы. Ошону менен биргеликте пайгамбарыбыз коомдо болуп аткан иштерге кайдыгер да болгон эмес дейт. Жана пайгамбарыбыз башка бир адамдардын аркасынан ушунун кандай кемчилиги бар экен деп айгакчылык кылышынан да кайтарган дейт. Коомдогу, чөйрөдөгү ар бир адам жөнүндө кайдыгер болбошу керек экен да. Бул жөнүндө пайгамбар бир окуясын айтып атат. Бир жолу сапарда элем дейт. Сапарда бир адамдын жегилик нерсеси жок болгон экен да, күл азыгы жок болгон дейт. Пайгамбардын жанына келип, эки жактарды ушундай алаңдап карай баштады дейт. Ошондо пайгамбар салам анын ошол азыгы түгөнүп калганын билди дагы, ушинтип айтты дейт да. Кимдин ашыкча азыгы боло турган болсо, ошо азыгы жокторго берсин. Кимдин ашыкча азыгы барлар, азыгы жокторго берсин деп ушинтип кайталанды. Бул деген нерсе дейт, бул коомчулукта өзүңүн айланаңдагы муктаждарга кол кабыш кылып, жардам берип турушу керек деген маселе чыгат дейт. Бул нерселердин дейт, бир коомчулукта кыйынчылык болуп кетсе, жут болуп кетсе, ачарчылык болсо, өзүң эле бекитип алып жей бербестен, башкаларга да кара деген экен да. Бизде да бир жакшы нерселер, мисалы, болду. Баягы пандемия дегенде канча адамдар жатып алышкан, өлүмдөр баары болгон иштер болду да. Ал унун берди, майын берди, чайын берди, ушундай нерселер болду. Бул эң жакшы ошо исламда көрсөткөн сыфаттардан экен да. Пайгамбар салам ушунчалык адамдарды бөлүп жарган эмес дейт. Бир ашар деген угусу келген экен, ошол угууларды ошол эмне, мен ашарларды аларданмын, алар менден деп, аларды дагы өзүнө тарткан дейт да, бөлүп жарган эмес дейт. Бир күнү Пайгамбар саламга бир адам келди дейт, бир аял келди. Келип туруп, өзүнүн муктаждыгын айтты дейт. Муктаждыгын айтканда, Пайгамбарыбыз ал жерде дейт: «Эй, паланчанын энеси, талаа көчөгө барып, бир курчуна барып отур, мен да сенин жаныңа шерик болуп отурайын», — деп айтты дейт да. Айткан жок дейт да, «Бар, ошол жерге барып отур, ала бер» деп айткан жок дейт да. «Бар, ошол жерге барып отур, мен да шерик болуп сага отурайын», — деп, Пайгамбар салам анын көңүлүн көтөрдү дейт. Пайгамбарыбыз ушундай эле дейт: эгерде бирөө бир тамакка чакырса, тура калып эле өзү кете бербечү эле дейт. Жанындагы адамдарды да кошуп алышын, ошолорду да чакырышын талап кылат эле дейт да. Пайгамбар ушундай кең пейилдүү болгон экен да. Ушу чакырса, сахабалар акыркы күндөрдө ошо жанында калады. Чогуу отурганда, баары пайгамбар менен чогуу барып отуруп алып, кээде пайгамбардын үйүнө эле кирип барып, тамак жеп отура бергенде, Аллах Таала ушундай аят түшүргөн экен: «Эй, ыйман келтиргендер, тамакка чакырбай туруп жана тамактын түшүшүн күтпөстөн, каалаган учурда пайгамбардын үйүнө кирбегиле, чакырылганда гана киргиле, тамак жеп бүтөр менен дароо таркагыла, маектешүүнү күтпөгүлө. Себеби силердин бул жолуңар пайгамбарга ыңгайсыздык жаратат, бирок ал силерден тартынат», — деген аят түшкөн экен. Ушул нерсени өтө билиш керек экен да. Бир жерге барганда, мейманга бир жерге отуруп калсаң, чайга чакырса, жарып отуруп, маселени көбөйтүп отура бербеш керек экен. Үйдүн ээси кетип айта албайт, кел демек бар, кет демек бар. Же иш бүттүбү, тез тез иш бүтүп, чай тарап кетиш керек экен. Пайгамбардын заманында дагы, ошол заманда сахабалар айтканы азыркы биздин күнүбүздөгү адамдарга да тиешелүү да. Бир жерге барып чай алып калсаң, жайлы отура бербестен, чайыңды ичтиңби, туруп кет. Ал үйдүн ээсин ыңгайсыз абалда калтырып койбо. Ал сени сен жок турасыңарбы айта албайт да, ал отуруп, ал сени тартат да. Ошо аят түшкөн экен. Пайгамбар да ушундай айтып атат: кайсы бир адам балдарын ортого коюп, силерден коргонууга сураса, ага коргоңула деп айткан экен да, калкан болуп бергиле дегенде. Кайсы бир адам Алланы ортого коюп суранса, аларга бергиле деген. Кайсы бир адам силерди чакырган болсо, чакырганда баргыла. Силерге кылган жакшылыкты кайтаргыла. Эгер кайтара албай эч нерсе таба албасаңар, кайтардым деп ойлогонго чейин ага дуба кылгыла дейт. Бирөө бир нерсени кылса, кайтара албасаң, ал ошо кайтардым дегенче тынымсыз көп дуба кылыш керек экен. Эми бул жерлерден биз ала турган нерсе: муктаждарга колдон келишинче жардам берүү, бул садака деп билиниш керек экен да. Себеби Пайгамбарыбыз бул ушунчалык ар бир кылып аткан иштерибизди басып өйдө кылган. Мисалы, жакын менен жесир аялдарга жардам берүүнү аракет кылып аткан кишилерди Аллахтын жолунда жихад кылып аткан кишилерге теңеген экен да. Ким жакын менен жесир аялдарга жардам бере турган болсо, бул Алланын жолунда күрөшүп аткан адам сыяктуу деп айткан экен. Эми кайсы бир адам өзүнүн дартын айта албайт, тартынчак болот да. Ошого ортомчу болуп, ошонун мүмкүнчүлүктөрүн чечип, ортомчу болуп, анын ишин бүтүрүп бере турган болсо, ал сооптун эшиктери деп айткан экен да. Сооптун эшигин ачып алдым, каалап ача деген сөз экен да. Бир ушундай муктаж, өзүнүн акыбалын чече албай турган адамдардын муктажын бүтүрүп боло турган болсо, анда ушу сооптун эшиктерине жеткен менен барабар деп айткан экен. Керек болсо, адамдар менен болгон мамиледе жылмаюуну пайгамбар садака теңеген экен да. Ошо жылмайышты, адамдар менен болгон мамиледе жылмайышты, бул садака деп айтылат экен. Абдуллах бин Абдуллах мындай дейт да: Расулаллах менен чогуу жортууда жүргөн бирде бир жерге келип калдык дейт. Анан кээ бирөөбүз шатыр дейт, кээ бирөөбүз дейт, төлөрүбүз бакты дейт. Ар бир өз иши менен алек болуп турганыбызда деп, Пайгамбар саллаллаху жарчысы намазга чакырды дейт. Анан Пайгамбар саллаллаху ордунан туруп, мындай деп буйруду дейт: Кимде ким тозоктон алыс болуп, бейишке кирүүнү кааласа, Аллага жана акырет күнүнө ишенген абалда өлүм келсин ага деди. Жана адамдардын өзүнө кандай мамиле кылууну кааласа, ал да адамга ошондой мамиле кылсын дейт. Баардыгыбызда ушундай нерсе бар. Адамдар мага жакшы мамиле кылса десеңер, ал дагы башка адамдарга ошондой мамиле кылсын дейт. Бизде азыр мындай сөз бар го: бычакты өзүңө сайып көр, болбосо башка бирөөгө сай дегендей эле. Адамдарга сен кандай мамиле түзсөң, сен адамдар ошондой мамиле кылат. Бул жөнүндө дагы пайгамбарыбыз бир хадис сөзүндө түшүндүргөн экен. Бир күнү сапар элек дейт. Сахабалар ач эле дейт. Анан бир төөлөр турган экен, сүттөр толгон. Ээсинен сураган адамдар бар, саап иче баштады, саап баштады. Ошондо Пайгамбар аларга айтты: Эгер силердин тамагыңарды бирөө келип жеп кеткенин силер каалайт белеңер деди. Ошол саатта буларга ээсинен сурабай туруп, саап кеткендер туура эмес болот дейт да. Ошон үчүн, урматтуу мусулмандар, бул коомчулукта бири бирибизге жардам берип, колундан келген жакшы иштерди кылышка баардык аракет кылышыбыз керек экен да. Эң негизги нерсе ошол: адамдардан кандай жакшы мамилени күткүң келип аткан болсо, сен да башка адамдарга ошондой жакшы мамиле кыл. Бул нерсе адамдын тозоктон алыс болуп, бейиштерге киргизе турган амалдарга киргизет экен. Андан сырткары дагы бир айта турган нерсе, жана башта айтып өткөндөй эле, адамдардын эң жакшы адамдарга пайдалуусу жана пайгамбарыбыздын хадиси: момун адам. Ушундай момун адамдын сыпаты, ал айтып өткөндөй, жанга жакын болот экен да, ынак адам болот. Башка адамдар менен сен ынак боло албасаң же башка адамдар сага ынак боло албай болсоң, андай адамдар Пайгамбар жакшылык жок деп айткан экен. Ошон үчүн, урматтуу мусулмандар, бири бирибизге кайрымдуу, ошондой колдон келсе жардам берели, коомдо бири бирибизге колдойлу. سبحانك وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Аллах Таала баарыбызды туура жолго баштасын, коомубузда бири бирибизге ынтымак берсин, бири бирибизге кайрымдуу кылсын. Эл журтубузда ынтымак болсо, Аллах Таала ошол жерде берекесин баардыгына берсин. Сапарыбызды туугандарыбызга сапарын жеңил кылсын, болуп аткан туугандарыбызга шыпа берсин, карыздардан карыздан кутулсун, кыйынчылыктан кыйынчылыктан берсин. Ошол мечитибизге, ошо ошо ушундай эмесин, бир столчиктин жасап берди, бир дуа берип койду. Аллах Таала сөзүнүн жакшы берсин. 94 000 балдан белгилеп, ошо чачтарыбызды коюп, колун өзү чачсын, өзү чачсын деп, ошол балдарыбызга.